Ana gördüğünüz gibi kurbanda haklar, boşaltı videonu kılıp, görsültüp, ana boşaltıp bizim tamamen bir talap kılıp, cemaat alıp, video kılıp çıkardı da. Ana ben Razayev'a videonu cünöttüm. Ve buna videonu gördüğünüz gibi, şu tekşerlikler açıdı. Tekşerdiniz mi? Aydı verir misin şöyle? Avoyca tekşer ödüp durdu. Al, Kazakhan ilişe, Toh Kazakhan ilişesi. 2011'den beri biz işlerimizi yürütmeyiz. 2011 geçeyin Özbekistan kolonu gelgen. Bu Bukhara'dan gelgen gazı şöyle top duruyor. Ankin daha başka oblastlarla verilip yürgen. Şu için görsültmen turban ben. 2011 yılından beri Alcerge gaz gelmeyi. Demek al, cenab görsültmen turban boyunca gaz geçkanda Özbekistan getirdiğin yeri yoktu. İki video çıkan. Birincisinde yolun ötüme kapıda buraya tartıp görsültmen yalgan. Nefket uzatı sol getirdi bayağı. Sektör gazı şu yüzden Kıçak kılıcı oysan getti adı. Giyincisine gaz getti adı. Yani şöyle turbalar görsültüm. Alcerden cınar meyat kanday. Ek turba olup, birinci turba oyunca gaz gel turba mı var bunda? Ek turba oyunca Özbekistan'da cınar cilden rastbirliğine oturanlar. Bugün günde onda gaz getken yer yok. Bu komisyon azap teşerbine olanız. Hiç tatlanan yok. 1950 yıllardan başlap, şul Özbekistan'ın uşul yerden neft kazıp, ana neft менен бирге газ да чыгып ошонтип иш баштаган. Бул ошол вакытта бир жүздүн төгөрөгүндө скважина бурут этип алып, анан бул жерден нефтини чыгарып туруп, анан турба менен туура эле ошо Ферганага баягы нефти перерабатывающий заводко нефти турба менен кетип турган. Бул Фергана областынын Алтарык районунда ошо переработывающий завод болгондо. Ошентип иштеп келип отуруп, анан бул кидети 80-жылдарда ушул нефтини алган жердин астыдагы местага ошол биринчи катмары ошо 1300 метр, экинчи катмары 1700 метр ошол бош калган жер бул естественный газохранилище болуп калып, анан бул жерге газды камай турган газохранилище курушкан. Азыркы мына биз көрүп турган 3 ГРП бар. Биринчи, экинчи, үчүнчү ГРП деп мында 100'den ашык 134 скважина бар дагы ошол баягы нефтин алган жерге бул газды алып келип, мына Урсатский Фергана газопроводу, Бухарский газ деп коет, ошону алып келип ушул жерге жаздан апрель айынан октябрдын аягына чейин газды камап, жаз күнүндө потребность болбойт да, анан кышында ушу Ферганский долинага полностью ошко чейин газ берип турган да. Ошол мына ушу газохранилищелер азыр иштеп турган. Анан бул нефти барган сайын азайып отуруп, акыркы жыл 2010 жылы биз кайра бул маселени козгоп, биз өзүбүз иштетебиз, мына Кыргызстанга алдык бул жерлерди деп бул Өзбекстандын жумушчуларын дагы айтып эскертип жетекчилиге. Анан биз налоговый менен эсептеп туруп, буларга налог төлөш керек деген район налогу инспекциясы кат берип, ушул 650 миң сом деп налог коюп деме кылганыбызда дагы булар буга катыбызга ответ да кылган эмес. Себеби муну баягы паритетный комиссия чечет, биз эми союз убактыдан бери пайдаланып келгенбиз деп пайдаланып, мына бүгүнкү күндө дагы кароолдор карап турат кайтарып объектини, бизге өткөзүп бере элек. А бул жер толук ушу Кыргызстандын территориясында. Мунан 6 километр ылдыйда чек арабыз бар. Азыр чек арабызды дагы зымтор менен тосушту биз Кыргызстан тараптан баштаганбыз. А Өзбекстан мынабу Ферганадан тартып келип, Кыргызстанга чейин тартып, мына ушу биздин территорияны тартпай коюшту. Себеби алар мына ушул объектилерге кызыктар болуп,
şu özlerine kalsın degen maksat da oşanday oludan. Bu mesele cönünde biz Kırgızistan çetekçiliklerine kança premier minister olsa gelip görüştü. Prezidentlerimiz dağın vardık prezidentler bu cerge gelip görüp bu obyektini hem çeçip alışmış gerek degen maksat da iş oludan. Anan 2011 yılı premier ministerin dağın toktomu çıkan ötkörü alınsın degen. Kandaydır hem oşul ötkörülmeyi turat. Jogoru kengeşke daha biz kayırılganız. Jogoru kengeşten 2010 yılı 12 mayda Bödöş Mamurova baş bolgon şol komissiya kelip oşul obyektlerdi men körsötüp anan büt anotasiyalarını berip aytkanımızdan keyin biz barıp turup bunu jabık eşikte karaybız dep oşonu menen karalgan. Бирок ошол комиссиянын алдыда 2010 жылы эки жолу паритетный комиссия келип кайра-кайра көргөндө Өзбекстан тарап бул объекттер Кыргызстанга өтүп кетсе, бул биздин баягы газ хранилищедеги газыбыз дагы бул жерге 1,5 миллиард куб газ камалат бир жазда. Өтүп кетет деп ошол 2010 жылдан бери жер астындагы газ хранилищеге газ сактабай коюшту. Өтүп кетет деген максатта 12 май 2010 жылы баягы нефти качалкалар дагы ошол моментте 9 качалка иштеп турган эле. 18 качалка бар рабочий состояниеде да, бирок ушу 9 иштеп турду. Бул союз таркагандан бери Өзбекстан дагы муну мындай жакшы карабай, Өзбекстандан эч кандай запчас алып келбей, ушул жердеги эле качалкаларды бири бузулса экинчисинен запчасын алып коюп ошо күндөн күнгө азайып-азайып келип, акырында ушу 2010 жылы токтогон, ошо бойдон бүгүнкү күнгө чейин иштебей турат. Булар убактылуу метод менен азыр 20 ашык киши келип ушул объектлерин кайтарып турат. Бүгүнкү күндө эч кандай бул жерде нефти өндүрүлгөн да жок. Газ дагы камалып аткан жок. Бул эч кандай бул мына бул бизге баягы интернет аркылуу күнүнө 1000 тонна газ неме нефти Өзбекстан, Тажикстанга кетип атат деген туура эмес. Биз Тажикстан менен чектешмейбиз.